Адилеттүү болсоңуз, мен алып чыккан бул чындыктуу факт. Жок, колуна жок, бейбичаралердикин бир күндө талкалап койду го. Берди, мэрге түз суроону берип көрбөйлү. Базарком кана? Мен. Уктуңузбу азыр, мына 3000дөн төлөшөт экен аренда. Бирок ким аласың? Вот именно, мен именно сиздин жумуш ордуңуз менен салыштырган жерим Мына жок. Уличный торговля баардыгы мыйзамсыз, биз бир тыйын акча албайбыз деп мэр айтты. Мэр айтты. Мэр айтты. Тоспой эле кой камераны. Өчүрүлбөйт, силер медиага басымдык салбагыз. Мына көрүнүш резонанс болуп кетти уже. Индия, Бангладеш жолдо калды деп атат. Комментарияларды окуп атам да, ошонун баардыгы. Эми сиз сүйлөп бүттүңүз. Сен элге күйүп келдиң да. Макул, мен сүйлөйүнбү? Doğru биздин жары чынында тазалыкта биринчи орунда. Урматтуу мэр, сиздин алдыңызда целый команда бар да. Кайсы командан бар? Базарком гана. Ана аким. Жаңы келген акимдер ротация менен жиберди да иштасыңарбы? Касапчылар айтып атат, биз 900дөн төлөйбүз деп атат. Ошол жерден бир оору пайда боло турса, бир адамдын жашоосу силердин жоопкерчилигиңерден кымбат турабы? Резонанс уже бүттү. 320 000. Через сот аркылуу Кыргызстанга көтөрүлдү. Эмес, сен резонанс кылдың. Үнүн укпайбы? Тазалыкка көңүл бурбай, пробкага. Мен бир да жолу көрө элекмин. Жүрөч, каерде көрөсүң? Абсатар Ажыда көрөсүң, Абитте көрөсүң. Автобекетке эмнеге шарт түзүлбөй жатат? Жаңы жөнөкөй туалети жок. Эмнеге муну жазага тартсаңыздар болбойт? Муну биз эми уктук да кечээ. Билем деп атпай, билген үчүн алып келип Жок, кечээ. Сизби? Сиз только акча алганды билет окшойсуз. Данияр Турдубекович, жардам беришиңиз керек. Байларга мыйзам башкача иштейт, бизге окшогон жарандар, колуна жокторго башкача. Бизге снос иштейт. Айына 200 сом, эч ким албайт да, көрдүңөрбү? Мына 200 сом. Кустура турган убакыт келди, урматтуу Камчы Кыршаевич. Ноокатка бир келип кетпесеңиз болбойт. Мамытжан, канча акча бересиздер айына? Неме, айга 3000 сомдон. Айына үч, значит, стабильно 3000ден. Мына коррупция деген. Арендага 3000ден стабильно баардыгы беришет экен. Бунун баардыгын биз албайбыз деп атат. Кимдин чөнтөгүнө кетип атат? Ошо. Базардын территориясы сиздин территорияңызга киреби? Мага кирбейт бер. Бир сотик кирбейт. Башкаруусу да мага карабайт. Сиз алат экенсиз го аренда, мына алат. Мына жерде канчадан алат? Ар бир точка канчадан төлөйт? Арендага мен мэриядан договорум бар. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. Кутман күнүңүздөр менен. Кечээ биз айыл өкмөттү кыдырганбыз. Анан бүгүн, мурдагы күнү деген биз ноокатты кыдырган болчук. Кечээ айыл өкмөттү кыдырдык. Азыр ноокаттан Аскаралы Рысбекович, ноокат мэри, чалып чыгып, бүт аткан минерлерди чогултап, саат 1:30га ноокатта жолугалы, биргеликте ошол жер жүзүндө маселелерди, көйгөйлөрдү биргеликте чечкенге аракет кылалы деп келсеңер жакшы болот эле деген макул болуп, азыр мына бул блогерди чакырып, Талант Акулак Ютуб каналынын ээси Талантбек менен ноокатты көздөй баратабыз. Буюрса, азыр 10 минуттан кийин базарда Аскар Рысбекович, ноокат мэри, жетектеген ошо бүт атка минерлер, мен ойлойм, эми жаңы келген аким дагы келет болуш керек, чогуу сүйлөшүп, таанышып дегендей. Биздин максат эми ушул өнүп өсүш, ноокаттын социалдык маселелерин чечиш. Биз эми активист катары ноокат элине таанылып эле калдык. Мигрант ноокат коому төрагалары биригип, негизги маселелерди чечкенге ар дайым аракет кылып келебиз. Акыркы эле ошол ноокат коому жасаган жумуштары бул ошол ноокаттык больницасы, райондук больницасына жасалган тротуар зеленый зонасы менен Апшыр Ата, мына табигый кырсыкта, Чилисай табигый кырсыкта ноокат коому миллиондогон акчаларды алып келип, жыл сайын бир жылда бир келүүчү, баягы День защиты детей, 1-июндагы аз камсыз болгон же ата энеси тоголок жетим калган балдарга миллиондон ашык акча келип, аларга ошол майрамдык маанай тартуулайбыз. Биз бийликке каршы бир же болбосо бийликтин өкүлдүгүнө каршы эч кандай эмебиз жок. Биз болгону өнүп өссөк, колдон келген жардамыбыз ата мекен өнүгүүсүнө салым кошконго жардам берсек, ошол эле максат да. Акыркы мезгилде көрүп атасыздар, ноокаттагы тыгын маселеси, ошол тыгынды чечкенге аракет кылып, көйгөй көтөрүп чыктык. Азыр чечкенге аракет кылып атышат. Бүгүн ал жерде мүмкүн болсо чагылдырышыбыз керек. ППСниктер менен МАИ кызматкерлери иштеп атат. Төрт линиялуу жолдун ортосунан цемент тосуулар менен тосуп атат, анткени адамдар шашылгандан баягы пешеходный зонадан өтпөй, где попало чуркап жиберип, ошондон тыгын жаралып атат да. Мына мен ошол тыгын жаралбаш үчүн атайын машинамды. Эч кимге бир мындай тоскоол болбой тургандай, бирөөгө бир зыяны жетпей тургандай кылып, ушундай бир картошка базар окшогон жерге алып келип коем да машинанычы. А чыгып кетип атканда 20 сом акысын төлөйм. Мүмкүн болсо, баардыгыбыз тыгындын алдын алыш максатында ошого окшогон платный парковкага кирсек, өтмөктөн өткөндө пешеходный зонадан өтсөк баардыгыбызчы, анан тазалыкты сактасак. Ноокат эли, эми комментарияларды окудум, чындыгында уят эле болуп атабыз. Айла жок, өлүмдү жашырсаң, эмне, ооруну жашырсаң, өлүм ашкере келет дейт. Мунун баарын жашырсак, ушул бойдон жүрө беребиз, оору жугат. Азыр оорубай турган заман да. Оорусаң, бир 5-10 миң акча, өлбөдү дегенде 5-10 миң акча кетип калат экен. Азыр 5-10 миң акча табыш үчүн азыр айлык маяна 7-8 миң болуп атат. 7-8 миңден араң эптеп айлык алып, аялың бир жерге барып эптеп 7-8 миң иштейт, өзүбүз бир жерге барып бир 5-10 миңге иштейбиз. Анан бештен алтыдан балдарыбыз бар, менин өзүмдүн беш балам бар. Анан ошого окшогон оору жуга турган болсо, больницага бара турган болсоң, айлык маянаң жетпей атпайбы. Ошого тазалыкты сактасак, жарандар болобу, базарда соодагер болобу, СЭС, билбейм, бүгүн азыр претензиябыз көп. СЭСтин начальниги ким экенин дагы билбейм. Мурдакы Нурлан байке иштен кеткен, ал менен дагы буга чейин алышып жүргөнүбүздү билесиздер. Ноокатта канализация жок да, канализация жок. Ашкананын баардыгы санитардык абалы мындай талапка жооп бербейт. Кыскасы, кээ бир жерге барып тамактангандан жиркенесиң. Туура эле жазыптыр, комментарияда окудум. Тазалык жок да. Ошол тазалыкты, эгерде шарт жок болсо, анда уруксат бербесин, кафелерди жапсын. Сыртта сонун шарты менен кафелер ачылды го. Адам ошол жерге барып, таза отуруп тамактанган эмне жетсин? Биз сатып алып жеп атпайбызбы? Что шарты бар кафеге барып тамактан, акчасын төлөп, что көчөдөгү, баягы базардын четиндеги туалеттин жанындагы бир тазалыгы жок кафелерде тамактан эмне, акчасын берип атпайсыңбы? Чөнтөгүбүздөн акча төлөп тамактанып атабыз. Ошондон улам желательно баягындай бир шарты жок жерлер, тазалыгы жок жерлерге тамактанган барбай койсок деле болот. Мунун баардыгы жарандык дагы, биздин өзүбүздүн ак булак, жалпы эле ноокат эли дагы өнүгүп өскөнгө ар тараптуу жардам беришибиз керек. Убакыт болуп калды окшойт. Калганын эми ошол бийлик өкүлдөрү менен таанышканча жер жүзүн аз кетип атып дагы бир көрөлүчү, кечээки жерлер тазаландыбы, тазаланмадыбы, э? Ооба. Бир алдын ала тартып коюп, анан жолуксак, а? Кеттим. Сиз мындай, сиз дагы адилеттүү болсоңуз, мен алып чыккан бул чындыкпы, фактпы? Бир күндө туруп турсаң, мындай сүйлөшөт. Бир күндө менде 100 маселе бар, сен бир маселени келип карап атасың. 100 маселеден 20 маселеге жетише албай аласың. Туура эле, сен туура эле, ошол күнү ошол маселе бар, проблема болуп калды. Да, мен болгон маселени Сен ошону тарттың уже, но процессы с утра до ночи жыл ичи иш болуп атат. А сен үчүн эмнеге иш болбой, ошол жерде мусор болуп, проблема болуп атат? Сразу эгерде мен жетекчи болсомчу, кол алдында иштегендер менен мен иштесем, мен ошондойго жол бербейм, мен жол бербейм. Тазалык. Вот именно, мен именно сиздин жумуш ордуңуз менен салыштырып турган жерим жок. Буларды мен, например, азыр мен да эртең менен Сиз тазалыктын видеону берсем. Сиз тазалыктын жетекчиси болосуз, кандай болот? Бул жака ким тартсаңыз, сиздин кызматкерлериңиз жазып атат. Комментарияны окудуңузбу? Биз принципиально албайбыз ал жерде деп атат. Эмнеге дегенде, эми биоотход болобу жана мусордун твердый отходу болобу, анын бизде эмне эмебиз бар? Жалпы рынокко келип аткан жарандардын эмне түшүнүгү бар? Бизде түшүнүк жок. Биз үчүн мусор общий, все. Мусор бул общий, ошол жерде жаткандын баардыгы мусор. А силер ошону албай атпайсыңарбы? Эртең менен ушунча мусорду алып чыгат, мына карасаң. Жок, хорошо. Бүгүнкү күндүз, Аскар. Эки мусор лавазым эле бар. Эгерде сен мактаган Жеңишбек Токторбаевда менде 300 спецтехника болсо, техникам жетишпей атат. А сиз сураныңыз. Ар бир Мамлекеттен А кечээ мен сураныңыз. сага айттым го, барып ошо чечип келдим деп. Жөн отурган жокмун. Бир уштук алып келиптирсиз. Вот именно. Анан Сиз аракет кылдыңызбы Анан ошону? кийин экинчи этапка биз эми түшүп атабыз. Садыр Нургожоевич эми райондук деңгээлде. Токтоп бер, токтоп. Тибе, бул жак мени менен жүргөн блогер. Биз болгону алып чыгабыз. Болгон, биз по факту, биз бирөөнү Эгерде мына күндүгө эртең менен ушунча жамандабайбыз, бирөө биз реалдуу алып чыкканга аракет кылабыз. Азыр мэр чакырды. Эртең менен ушунча мусорду алып чыгып атат, мына бир мусоровоз алып чыга албайт. 10го дейин үч рейс менен тазалап атат. Эми Эгерде сен То есть Тоспой эле кой камераны. Өчүрүлбөй, силер медиага басымдык салбагыла. Силер чакырдыңар, биз келдик сунушуңар менен. Биз Аскар Алгысбековичтин сунушу менен келдик. Бизди медиага тоскоолдук кылбагыла. Бул жерде малдын каллалары жатат, аны бул милдеттүү эмес да. А ким милдеттүү? Ошо төккөндө Эми карап. Жок, мен эмнеге көзөмөлдөшүм керек? Мен мамлекетте иштейм. Илгиз ака. Жок, иним, азыр давайте. Мына доказательство. Албаган себебин көрүп коеюн. Мына өрттөп атат. Күйүп атабы? Биздин балдар мына 5тен 50 өткөндөн кийин. Көрдүңүзбү? Бул күйүктү машинага жүктөсө эмне болот? Бунда менде эмне күнөө же мына жарандарларда эмне күнөө? Жарандарда да күнөө, э. Эмне күнөө? Өрт ал жерде мусор. Сиз баарын түшүндүргөнбүз. Кое турсаңыз, Аскар Алгысбек. Сен мында, эгерде мен ошол жерде жатып алсам, Мынакей, мынакей. бир күн жатып алсам, чечилбейт булар. Очень важно. Биз системно чечели маселени. Өз убагында булар А сен мына жерде келип алып, тазаласа, өз бузбайсың, убагында антесиң, тазаласа, негизи. өз убагында тазаласа, ал жер таза турат. Булар комментарийга жазып атат, биз ал жерди принципиально ал тазалабай атабыз деп. Видеодо Комментарияны көрсөтүп окусаңыз, сиз мен тазалыкта иштейм деп атат. Чокту мен ала албайм да. Ошого эметти. А силер жол бербегиле. Базаркомуңар гана, кана базаркомуңуз? Мына ал жер бир сотик мэрия карабайт. Базарком ким? Сиз базарком. Базарком, сиз жетекчисиз да, сиз шаардын атасысыз да. Рысбек. Тазалык жоопкерчиликке тартыңыз, базаркомду жоопкерчиликке тартыңыз. Рысбек менен сүйлөшүп, албай койдум деп, принципиально мына жака сүйлөшкөнбүз. Мен курса койдум. Жолго салып бергиле деп. Албаган себеби бир ушул эле. А так меники стабильно да. Вот График. именно, албай атасыңар, мына өзүңөр мойнуңарга ала баштадыңар. Чокту жүктөбөйт машинага чокту. А бизде эмне күнөө? Спец машина өрттөп кетсе, эмне маселе? Сен деле Жок, кое өзүңүн туруңуз. мыйзам бар да. Жок, кое туруңуз. Ал жер күнүгө өрттөнүп жаткан жок го. Мен чагылдырган учурда өрттөнгөн жок го. О, Телмандагы баары өзүм өчүрүп атам мэр катары. Жок, бүгүн мен чагылдырган Маңдайында күнү- ишкерге, эй, карап койбойсуңарбы? Өрттөнүп атат. Мына сен чокту, мына менен сүйлөшөйүн. Чоңду өчүргөндөн кийин кантип чыгарасың? Чоңду мусорда өчүргөндөн кантип чыгарасың? Көрдүңбү? Суу тасып. Ошондон алып барып төккүлө дейбиз. Көбү төкпөйт дагы, кызарган чок менен барып туруп ошо мусор үстүнө таштап коюп атат. Катыңар бар, туурабы? Чыптага сал деген. Анан кийин талабың бар, өрттөнүп туурабы? атат. Мына жерде Чыптага салып барсаң, уруксат навести берилет. кыла электе, сен билесиң. Навес жок болчу, мен келип кылдырдым. Мына жерде тележка турат эле. Мыналар барып тележкага ошо мусорду төгүшөт эле. Ошо менин тележкам 20 жыл өрттөнүп, жараксыз болуп калды. 3 айда жараксыз болуп калды. Ал техника акча, мен каяктан таап келем? Ошону ким Анан жасап атат? Хорошо, ошону ким жасап атат? Сиз Мына элдерге айта берем. Мынага айтып атам, ушинтип төккүлө десең, төкпөй атат да. Анда деген булар Элдин маданият төмөндүгү. Анан эгерде мэр катары бир жолу бар. Мен турушум керек ошол жерде. Иш кылбай, мусорду карап турушум керек. Э, күлүң төкпө. Мындай кылба. Андай кылышпайт да, барып ыргытып төгүп атышат. А эгерде мен күнүгө график боюнча тазалыгым жок, мен базам жок, көргөнсүң. Спецтехникам жетишпейт, бирок күнүгө, ара күндө барып ошо мусорду мен тазалатпасам, ондо күнөө койсоң болот. Чечип атабыз. Солярка жетпесе, а мына турасың. Ошол жерден алып атабыз. 100 куб мусор чыгарышым керек. Эсеби бар. А мен күнүгө 300 куб чыгарып атам. Мына көбү айыл өкмөттөрдөн келип иштешет. Өзүнүн мусорун машинасына салып келип атып, ушул жерге төгүп атышат. Ого, менден бюджетте акча бөлүнбөйт. А бюджет мэрдин акчасы эмес, элдин акчасы. Ошол акча бюджетсиз жетишпей атат. Сизде А буну кардинально чечиш үчүн 13 мусоровоз керек экен мага. Менде эки эле мусоровоз бар. Ошонун үстүнөн иштеп атам. Өкмөткө жазып атам, алып келип атам. 35 жылда иш беле болбосо эмне кылайын? Бир күндө мен чече албайм деп айтканмын. Бирок мен ошого алып барам, иретине келтиргенде ордун кылабыз. Бирок мусорду ушул жерден мусоровоз менен алып барып полигонго ташташ гана биздин укугубуз. Ошого акча төлөшөт булар. А бирок ол мусорго ойдун отходун, уйдун отходун таштаганга мыналардын укугу жок. Мыйзамда ошондой жалган. О, убойныйга алып барып ташташ керек. Эми караңыз. Эми мен карап турбайм да, сен эмне таштатасың, бул таштатасың. Сөзгө конок бересизби, Аскар Алысович? Болдубу? Мен сизди угуп бүттүм. Мен мага Сен айтпайсың, мусор сөзгө конок чыгарбайсыңар деп бересизби? атасың. Сөзгө конок бересизби? Болду, мен сизди уктум, түшүндүм. Сиз уже оправдаться этип бүттүңүз. Оправдать этпей, мен кылган ишимди айтып А, атам. жок. Менин Камера көз тоспой карашым менен турчу. это оправдание. Анткени мен сизге фактты алып чыктым. Факт. том, что мен сизге алып чыгып чагылдырган мусор базардын кире Мен бериши видеодо көрсөтүп атпаймынбы, күнүгө тазалаганыбызды. Макул, ал видео. Анан кийин, азыр мына, азыр мен тазалаймынбы? Ал 2 саатта кайра мусор толуп калат де. Алсаңыз. Сен мына мусор турат, тазалабай атат деп айтып атасың. Сөзгө конок бересизби? Мен сизди перебивать этпей уктум эми. Сөз бересизби, сүйлөйүнбү? Күнүгө мага мына 100 киши ушундай проблемага кирип атат. Мен уже түшүндүрө берипчи, түшүндүрө албай калдым. Вот сен түшүнүктүү бала келип алып, мына сен эле күйүгүп атасың шаарда, ушундай түшүнүп атат да элчи. А мэр мына отурат, иш кылбай атат деп. Жок. Менде бир эле мусор маселеси эмес да. Мына Гүлнара деле билет, ана пробка, кечээ ана пробка болсун, о маселе менен. Макул, мен эми сөзгө конок бериңизчи, айланайын, урматтуу мэр Аскар Рысбек, бересиз, сүйлөйүнбү? Эл айткылачы силер. Эмнени айтсын эл? Мен эми сиз сүйлөп бүттүңүз. Сен элге күйүп келдиң да. Макул, мен сүйлөйүнбү? Давай, эл айтсын, эмнеге мусор чыгарылбайбы, тазаланбайбы? Сөз бересизби? Сөзгө конок бересизби? Мен дагы айтайын да. Мына сиз айтып атасыз. Бар жок, тазалык дейт, биз көрүп атабыз. Мен жолдошум менен. Ичинде көрдүк, 200 орунду биздин жана чынында тазалыкта биринчи орунда. Мен сизди айтып атам, ошол уйдун башты, калланы неге таштап атасыңар анда? Ким таштайт оны? Бул таштабайт да, бул жаранды. Жок, ошол мынабул ишкерлер таштап атат да. Ишкерлерди ким көзөмөлдөйт? Мал сойгон Жаранбы? саткандар. Же менби? Ишкерлерди биз келип штраф салып атабыз, Да. айтып атабыз деп атабыз. Менин укугум ошол экен. Келип мына жерде чогулуш өткөрүп туруп, касапчылар менен айтып атам. Одан башка менде кандай укук бар? Эгерде мен айтпасам, мына карай, касапчылар аны элге дел барып айткам: «Эй, айланайын, бул жерге таштабагыла, бул деген малдын отходу мусорго ташталбайт, мыйзамда болбойт, барып туруп ошол убойный жердин өзүнүн атайын жери, ошол жерге таштагыла», — деп айтып атам да. Мен мэр катары эгерде жатып алсам башка, күндүк айтып атам. Анан кийин булар кылбай атат да. Урматтуу мэр, сиздин алдыңызда целый команда бар да. Кайсы командан бар? Базарком гана. Керек да оны. Базарком мага Тазалык карабайт. гана. Базарком Базар. мага карабайт, эй. Жок. Сен түшүнөсүң. Базарком жооп береби? Базардын ичинде ушул иш болуп атабы? Ошол үчүн Базарком гана азыр тазалык барбы? Муниципальный ишканаңыз барбы? Сизге Тазалык алып караштуубу? кетип атпайбы? Алып кеткен ошолбу? Алып Ана кеткен видеодо ошол. көрсөтүп атпайбы? Биз дагы видеодо көрсөтүп атпайбызбы? Тазалык алып кетпегендиктен ошол Эки жерде. мусор успеть этпей атат деп атам мен сага. А эмнеге бүгүн анда успеть этти? Бүгүн эмнеге таптаза? Мен бүгүн азыр көрүп келдим, таптаза тазалап койду. Бүгүн кантип успеть этти анда? Чокту алып кетпей койгонбуз ошол күнү. Чокту жүктөбөйм да мен. Базардын Жок, баары хорошо. адам. Жок, Анан эмнеге блогер келиш керек, эмнеге активист алып келиш керек, чагылдырыш керек ошол күнү? Эртеси күнү таптаза дагы, башка күнү таза эмес. Күндүгү алып аткан чокту Жок. алып кетпеген күнү сиз тартып атасыз. Жок, силер башка Калган күнү күнү успеть көрбөйбү? этпейсиңер дагы, эмнеге бүгүн успеть эттиңер анда? Обедке чейин уже бүгүн таптаза. Илгиз, жайындасы мынау Гүлнарада бар эле. Чечме сайда, например, мусорун тазалаганда. Жок, макул. Туурабы? Ордо да силер Чечсек айтасыңар. болобу? Тазалыкты сактасак Жок, болобу? азыр катуу Болот деген. чечебиз, чогуу жүрөсүз. Хорошо, вот мен сиздин үнүңүздү укканы келдим азыр. Пожалуйста, Эми баралы мындай. ошол жерде. Мына иш эт, ошол жанагы малдын отходун таштаган касапчылар деп атасыңарбы? Касапчылар айтып атат, биз 900дөн төлөйбүз деп атат. Айына тазалыкка 900дөн төлөйбүз. Булар милдеттүү деп атат. Ортоңордо кандай договор бар, биз билбейбиз да. Эмес. А хорошо. ТБОго Аны эле. силер түшүндүрүп атасыңарбы буларга? Түшүндүрүп атабыз. Түшүндүрүп атсаңар, булар таштап атпайбы? Бирок Таштап атса, анда кармап туруп штраф салыңыздар да. Комплекстүү иш кетет. Бу жерде район деңгээлинде чечиле турган иш бар. А вот именно ошон үчүн биз көтөрүп атабыз. Мамлекеттик деңгээлге көтөрүп салдык бул маселени Бекер уже. яманы уюштуруш керек. Атайын ошондой төкпөсө болбойт. Адам укугу, мен полигонума покупательдин, сатып алуучунун укугу, жарандардын укугу. Карасаңыз, ошол жерден бир оору пайда боло турган болсо, кое туруңуз. Ошол жерден бир оору пайда боло турса, бир адамдын жашоосу силердин жоопкерчилигиңерден кымбат турабы? Сиз түшүнүп алың. Өлүк мал мага мүмкүн эмес полигонума. Ичек кары мүмкүн эмес. А эмнеге алып кетишим керек? Бирок сиздер ошону айынан мен таза алып койтам да дагы еще. Ушул жерде да тура мен сүйлөп атам. Сиздердин айыңыздардан. Причем менде эмне айып? Чагылдырган. Мени чагылдыргандан мен айыптуу кылып атасыңарбы? Жок. Маселени көрсөтүп атам го, маселе турат. Менин үстүмө жетекчилик бар. Биякта договорум бар. Ошо ел, сиз айтып атасыз го, ошол жерде жашап атат, соода кылып атат. Ошол нерсени сакташ үчүн мен алып койтам. Милдетимди аткарып койтам. Бирок керектүү нерсе, эртеңки күнүбүзгө керектүү нерсени айттым. Бекер яма уюштуруш керек. Сөзсүз түрдө. Неге дегенде, яманы курбасак, отдельно төктүрбөсөк, ар кандай оору келиши мүмкүн аба аркылуу. Вот туура. Вот ошол маселелерди чечели деп биз чагылдырып атабыз да. Ошого жардам бериңиздер. Азыр мэрдин сунушу менен чакырганыңарда мен ушу Илгиз, чагылдыралы. сен Хорошо, мына ушул чагылдырып проблеманы- проблеманы айтыңыздар. Бул уже резонанс, уже бүттү. 320 000 Через сот аркылуу Кыргызстанга көтөрүлдү. Давайте ушундай да пайдалангыла. Каздыргыла ошол. Центрде борбор болгондон кийин чечим тейлейт. Жолдорун барып, биз менен анализ кылып туруп, анан түшүндүрүп алып туруп, анан кийин. Хорошо, мен ошон үчүн- Азыр эми сен резонанс кылдың. А резонанста айтып атат, онун баардыгы шарты бар, укугу бар, ошону кылып айтат деп түшүндүрүп койдуң да. А люди сенде түшүнбөй аталар. Азыр мага кабинетке кирип атышат, түшүнүп атасыңбы? Сенин сөзүңдү айтып туруп, эмне үчүн ушуну кылып атасың? Например, полигонго малдын отходдорун, наркыларын баардык төккөнгө укугубуз жок. Мага эко инспекциядан келип туруп, айлыгыма мына эки үч жолу штраф салды. Мен штраф төлөп атам. А сиз зачем? Ана сен айтып атат, буяк мен айтып атам, кандай кылыш керек деп, буга өзүнчө био яма болуш керек. А био яма болуш үчүн мен силерге айтып жүрөм, мына шаар, мына базардан мага карап атат, мэрия менен эле акимчиликтин тегерек экен. Менде 1 сотик жер жок, ошону уюштурайын десем. А бул азыр Ошону базардын түшүндүр. территориясы сиздин территорияңызга киреби? Мага кирбейт бу жер. 1 сотик Аны кирбейт. частный сатылып Башкаруусу да мага карабайт. Сиз алат экенсиз го аренда, мына жерде канчадан алат? Ар бир точка канчадан төлөйт? Арендеге мен мэриядан договорум бар. Ол арендатель башкаркомдо мага баш ийбейт. А ким? Эгерде мен келип сени иштен алып салам, мынандай кылбасаң, мен Кубаныч ака, тартипке бирок кылам. Жаңы аким неге келбеди азыр эл менен чогулган? Кубаныч ака. Жолугушкан. Кана аким? Акимди мен көрө элекмин, жаңы келген акимди. Бир да жолу ушундай элдин көйгөйүн укканы сизге окшоп. Сиз хорошо келип атасыз. Жок, Чакырып атасыз, встречага аким чыгып деле бул атасыз. жерге Кана келди. аким? Жаңы келген акимди ротация менен жиберди да иште деп. Калктын үнүн укпайбы? Тазалыкка көңүл бурбай, пробкага. Мен бир да жолу көрө элекмин. Жүрөт, каерде көрөсүң? Абсатар Ажыда көрөсүң, Абитте көрөсүң. Болду, башка мен бир сизге окшоп комплексно мына эмнеге жолукпай бүгүн мына маселе көтөрүлдү. Жогорку деңгээлде эмнеге биз менен жолукканы келген жок? Пробка боюнча. Биринчиден, ал жол, мен сага түшүндүргөнмүн. Ош Баткен жолу, ал министерство транспортко карайт. Экинчиден, ол шаарга карабайт. Бирок ал жерде пробка болуп атат деп менен мэрден сурайт. Мен да милдеттүүмүн. Ошол милдетимди аткарыш үчүн РОВД, мен, мэрия, башка кызматкер болуп алып, мына бир жума пробка боюнча жүрдүм. Аким дагы жоопкерчиликтүү? Аким да жүрдү Вот ошондо. именно. А пробкада Кана жүргөндө бүгүн аким мына. Мэрия алыш керек да. Эми бул пробка машиненин көптүгүнөн. Жоопкерчилик бизде болсо билебиз, онсуз билебиз. Эми мен барып атып машинени каттап албай дей албайм да. Анан кийин Эки бул адам жерде ээлеп алган чоң базардын территориясын. Карасаңыз, Мына жол парковканы кошулган чечиш керек милдети туурабы? жок. Мага Да. О, смотри. Базар кылышып алган. Эми РОВД келди деп, парковканы чечиң деди. Мына ал жерге бир 2000 машина кирсе, менде 200 машиналык парковка бар. Мени парковканы чечиң деп атат. А парковканы куруп коюп чечиш үчүн менде 1 сотик жер жок. Мен акыбал түшүндүргөм. Бирок жөн отурбай, ошондогу проект жазып, акча тартып келип, бюджетте 0 сом болсун. Двухъярусный парковка, оны чечейин дедим. Анан кийин мына ишкерлер менен круговойдогу мына биз күрөшүп атабыз. Секин секин мен бирөөнү жылдыра албайм. Жерин алыш үчүн мына 6 ай ушуну чуркап жүрдүм. Ошол жерди алганда мэриядан круговойго дейин да парковка кылайын деп атам. Ал мен ошону пробканы жок. А башка мен эчтеке кыла албайм. Автобекет эмнеге иштебей жатат? Автобекет Автобекетке эмнеге шарт түзүлбөй жатат? Жаңы жөнөкөй туалети жок экен, дарактанасы жок 26 экен. чечилет. Азыр кайсы? Азыр 26 жашап атабызбы? Эми башталды го. Туруптур. Сен бар элең. Эми мындай десең, мына элге ушундай айтып койсоң, уже значит автобекет боюнча иш кылбай атат деп атасың. Жок. Автобекет Жанакы автобекеттин директору полумиллион акча бөлүнгөн, ошону максатсыз иштетишкен жок, ошол акча башка жака иштетилип кетти деп видеодо көрдүңөр го. А эгер ал жалган сүйлөсө, анда жоопко тарткыла. Сүйлөгөндөрдү сен барып туруп текшер, прокуратура, анан ол бирөө жеп кой десе десең, ол балким жеген эмес. Ал сиздин үстүңүздөн сындап атпайбы? Ал жалган болсо, аны Жок, жоопкерчиликке тартышат. Ал деген жөнөкөй адам эмес, автобекеттин директору. Мен келгенде автобекет кайткан. Жеке менчикте болчу. Кайткандан кийин ол жерде АЗС бар болчу, билесиңер, э? Билебиз. Ону дагы мынандай ишкер чыгып алып туруп, бала чакан бирөө багабы деп мен менен 3 ай согушту. Ошентип мен где-то июлга дейин зорго тазаладым ал жерди. Бирок бюджет эми акчага келип такалат. Бюджетте 0 сом жок болсо да, ошол жерди түздөп, тегиздеп, азырынча кире турган кылып жасадык. Бирок ошондой эле, бирок ал жерге 32 миллион сом керек экен. Биз проектисин жазып, өкмөткө, башка жака бердик. 32 миллион сом шаарда жок, ушуну түшүнүңүздөр. А ошол акча келсе, мына биз ол автобекетти сен айткан талапка, тартипке келтиребиз. Азыр эми хотя бы тегиздеп туруп, үстүнө гравий төккүлө деди. Азыр гравийге эсептесем, кечээ 450 миң сом керек экен. Азыр мына жыл жабылды, эми ачылып атат, азыр акчабыз жок. 450 миң сом айтып коюп, кылып койбойсуңбу деп атат. Макул, ошол чечсем, эми мына бир февралга барып туруп, гравий төгүп туруп, анан кийин немеге, менде техникам жок ошону жасагангачы. Мына Абди Паттайга чыгып, жол башкармасы ага чыгып, ошол жерди тегиздеп туруп берейин деп атат, пока ал курулганча. А сен айтпайсың, азыр кылбайсың. Мен мына түшүндүрүп, ошону кылып атабыз. Эгерде жатып алсак, башка гап. Пробка боюнча аны сурадым, аны сага айтып бердим. Эми башка маселелер бар. Мына жети этаж, эми ошол жети этаж мыйзамсыз курулуп калган, азыр мына жерде турат. Ошонун тегерегиндеги мына ишкерлер, ошолор дагы мусорун алып чыгып туруп, мына мен келе электе мусордун баардыгы жолдо болчу, билесиңер. Мусор жолго таштайт элең. Анан кийин ошол жерде да, мына жерде өрттөнүп кетип, сен да эсиңде бар. Анан мени ошондо да жазып, өрттөнүп атат деп, мынандай коробка соробканы бакка төккөн дагы, бирөө келип күлдү чачып берип, аны биз доказать этип барып, ошондо штраф салып, сен кылбадың, ого штраф салып неме кылган. Ошондо да бизди укпай, кийинки пожар ошонун кафесинен чыкты. Ошону түшүндүм сизди, бирок Анан кийин сен сен маселени, азыркы маселе бул глобалдуу бир чоң маселе эмес да. Азыркы мына тазалык боюнча базардын эки башы, базардын все Глобалдуу маселе. Эки Глобалдуу тараптан. маселе. Например, мен сеңе мына мына жөнөкөй эле түшүндүрөйүн. Ушул кезге чейин булар биоотходду каяка алып барып атат анда? Базар существует бүгүн существовать эткен жок да. Касапчы Штраф менен жеп бербейт милдеттүү экен да. өзүнүн био немесин барып туруп, ошол баягы убойный цехке ташташ керек мусорду. Аны ким Мал көзөмөл жерге кылат? Аны ким көзөмөл кылат? Эй, көзөмөл кылып туруп, санэпидстанция бар. Кана санэпидстанция? Бүгүн барбы санэпидстанция жерде бар. начальниги кана? Ассалам алейкум, аксакал, санэпидстанция сизби? Жок, мен ветеринар. Ветеринарный. Лаборатория. Азыр ким сиздерде эмеде, СС начальниги ким? Нурлан байке кеткенби, ордуна келген? Санэпидстанция эмес, биздики неме. Азыр Азыр бул жерде маселе базардын ичи могу. Маселе мындай болуп атат. Сиз көзөмөлдөйсүзбү? Мына эс саткандардын биоотходду каяка алып барып төгүлүш керек? Төгүштү биз көзөмөлдөбөйбүз. Биздин милдет эменин тазалыгы. Эттин тазалыгы эле жооп беребиз. Анан мусорго ким жооп берет? Мусорго базар Азыр менен мэр претензия коюп атпайбы, биоотходун каяка алып барып ыргытышпай, бизге таштап коюп атат. Чыгарайлы, мына 650-тен алалы. Булар 650-тен союп алгандан кийин атка чыгарып алганга аракет кылат да. Айтты, эки күрөк болот баягы. Илгиз, ол мен Ошо чыгат, анан баягы немеси. Убойдо бар, сойдуруп келет да. Шалпынча. Сойдуруп келгенде ошолорду ошо убойныйдын мусоруна ташташ керек. А эмнеге Анан булар жерге алып келип, базарга таштап атат анда? Ошону түшүндүрө албай атпайсызбы? Эми мени кыйкырып сөгүшүшүң керекпи? Эми Анан кийин бала алып Жок, мынандай кылайлы. эгерде талапка жооп бербесе, сиздерге мыйзамга, эрежеге баш Анан ийбесе, базарды жаап бир сатып салыңыздар да. Азырчы Мен жаба албайм. Эскертүүлөр бизден толтура. Азыр мына Мэр жаба албайм мен касапты. А ким келсе болобу? Органдар менен санэпидстанциянын алдын, атка минелердин алдынан салып алып келип туруп жаптырса Булардан болобу? чыккан отходду эле көрөлү, азыр канча чыгат? Бир пакет чыгат бир күндө көп болсо. Эми Вот ошону именно, мына азыр эми караңыз, экөөңөрдүн эмеңер бири бириңерге карама каршы келип Жок, атат. бир эле пакет чыгат. Мэрдин айтышы боюнча, булардын мусорду көп ыргытат, ошончо сасып кетип атат, успеть этпей атат. А сиз болсо булардан отход чыкпайт, аз чыгат деп атасыз. Бир килодан ал жерде Бир кило же 2 кило отход чыгат да. Жашоочулар үйүнөн союп таштап коюп Бир минут күтүп көрөйлү да. Бир нерсе илештирбеди. Телефонуңузду өчүрүп туруңчу. Макул, жүрүңүздөрчү, баралы, ошол жерде азыр көрөлү, кечээки маселе жаралган жерде. Бүгүн таптаза. Бүгүн кантип успеть эттиңер анда? Жүргөчү, ошол жерди ордунан көрөлү. Бүгүн бир күндө успеть этип атпайсыңар. Базардагылардан чыгат да. Күнүмдүк отход ушул. Мына. Эмени каяктан ыргытып атасың? Башты, жанакы мусордагы баштарды ким ыргытып атат? Башты бирөө сатып алат экен килолап. Анан бул сатып алып, фарш жасайт экен. Эми мына, Илгиз, а сен ал жер эмне таза болуп калды деп атпайсыңбы? Азыр мына сигнал үчүн мен аны ал жакты элдердин арасын токтоттум да, мына жерди бүгүн тазалап койгончу эле таза. График боюнча успеть этпейт мына тазалашка. Азыр наркылар, элдер айтат, биздин көчөгө мусорун келбеди деп. Аны эртең ола сен айтасың. Просто жетпей спецтехника. Ошол эле маселеде. Канча төлөйсүздөр тазалыкка? Азыр. Мына 900 сом ар бир касапчы төлөйт экен, получается. Договор барбы, жокпу? Тазалык менен договоруңар барбы? Бар, бар. Жок экен, мен тартып алдым баардыгын. Булар 900 төлөйт экен, а булар 650 деп атпайбы? Сурап чыктым, камерага тартып алдым. Эч кимсе жок экен. Кагаздарды берген, баягы бир эже берген. Гүлнара, Алып келишкен жок. Мен тартып сен алдым барып баардыгын. тазалыктан барып кара да Жок, договор. мен мыналардан бирин Булар жанында жок болсо, тазалыкта туруп, ошону кара. Бул жерде эгерде Мен көрдүм. договор жок болсо, ай, Мен көрдүм. эми ал бутуларын кылсаңар, мен азыр айтам, сен эмне? Азыр сизге претензия жок. Мына тазалык менен Жок, келишимдерин тазалыкка бар да. айттым. Жок экен келишимдери. Мына мен алдым камерага. Аны алып келдирбейсиңби? Силерде бар. Буларда жок. Ошол жер, ошол цехти билсеңиз, алып барбайсызбы? Көрсөтүп, ошол жерди жаптырбайбы? Ошо жерде. Жүрүңүздөр анда. Жүрүңүз, билетке салып барыңыз. Анан булар Ошко сатат экен. Ташка этин сатат, отходу бизде калат, туурабы? Аны билет экенсизби? Мына урматтуу мэр айтып атпайбы, билебиз деп атат. Даже алса экиге алып барабыз азыр деп атат. Жакшы керек, ошолорду балча штрафты салыш керек демек. Мен чаба албайм да, сен мен буну акимге кат жазып неме кылдым. Вот эми ошого сиз жол ачышыңыз керек. Менде Аким ол жерде отуруп алып эч нерсени билбейт. Сиз акимге жеткизишиңиз керек да. Оны уже жеткизип, сигнал кетти. СЭСтин начальниги. Менде баягы мурда СЭС начальник менен билесиң деди, мен Нурлан, урушуп кеткенди. Ана кетти. Мен хотя бы ошону урушуп атам алар менен. Эми ошону Ол хотя мага подчиненный ошол эмес. акимге ушундай жол менен силер жеткизбеген үчүн биз ушундай блогерлер аркылуу жеткизип атабыз да. Жеткизип атабыз. Мен күнүгө жеткирип атам. Жүрүңүз, азыр гана мынабуз билимди цехке баралы, көрөлү. Кадалашат мына. Мынабудай 2 конго шунуку мына, шеф. Ошо фаршкандыкы да, шеф. Основной отход жанагы малдын башы ушул жерден чыгат турбайбы. Ушул жерден да. Ну, базарком билет экенсиз. Ветврач, сиз билет экенсиз. Сен дагы башка бирөөнү айттың го, бир эки бала каллаларды алып тазалап алып кетет экен дедің го ошолор. Ошко апарып сатышат экен да. Жок, калланын сөөгүн каяка ташайт ошолор? Ушул ортодо иш. Жок, булар мына фарш кылгандар ушул жерге, ушул жерден тазалап, анан же үйүндө Отход тазалап, бизде же калып бияка атат, туурабы? Отход бизде жана баштады, ушулар ыргытып атат да, туурабы? Кечеги ушулар. Эмнеге муну жазага тартсаңыздар болбойт? Муну биз эми уктук да кече. Билем, эмне атпай, билген үчүн алып келип атпайбы. Жок, кече мусорду ташагандан кийин анан бу чыгып атпайбы. Турсаң, сен айткын. Биетте мындай да, мынабу биетте базарда мынабу азыр канча, бир 30-40тан эме касап бар да мына айланганда. Ошол жерден мына бул алат, дагы машинени келип, мына оштуктар келип алып кетет. Анан эми булардан ham чыгат келле. Кече сиз тарткан ошол келлелер, мен келдим буга. Э, сен эмне алып чыгып таштап атасың десем, менден 2-3 чыпта чыгат деди. 2-3 чыпта? 3 чыпта, 4 чыпта чыгат деди. Күнүнө. Күнүнө. Анан деди. Сатып атпайбы. Анан мен айттым, сен таштаган мүмкүн эмес буга. Эртең албайт бул тазалык десем. Мойнуна алыптыр, чара көрүлдүбү, штраф жазылдыбы? Мен эми базарда мен эми алып айтып атпаймынбы? Анан ол айтты. Аскар Азович, далил бар экен, билет экен, мойнуна алышыптыр. Бүгүн отчет берди. Бул анан кийин Мэрге отчет берди. Шат ана квитанциясын мага таштады. Мен квитанция мына, мен 600 сомдон мен тазалыкка мен пул төлөп атам айына. Мен каяка барып таштайм мен анан деди. Ушул суроо болуп атат да баардыгында. Ушул эле суроо, башка каяка барып таштайм деп атат деди. Жүрүңдөр, эми ошол жерди көрөлү, ордуна. Таптаса да бүгүн кече күнү айыл өкмөттөр түнү менен көп. Ал анан эй. Урматтуу мекендештер, жана биз чагылдырган жер ушул жер болчу да мына. Айырма бар да, биз фактты алып чыкканбыз. Биз бирөө менен тирешип, бирөөнү жамандыгыбыз келген жок. Биз эч кимге каршылыгыбыз жок. Болгону тазалык тазалаш керек өз убагында. Раз бул жерден акчаны алып аткандан кийин тазалаш керек. Биз ошол эле маселени көтөрүп чыктык. Маселе кандайынан чечилиш керек? Эми бул чоң маселе. Ноокат шаардын башчысы бар, акимибиз бар, мэрибиз бар, мына базарком, тазалык, ушул маселени чечип бериңиздер деп суранып атабыз. Биз бирөө менен кырылыш урушайлы деп бир нерсени доказать эткибиз жок. Биз эч кимден эч нерсе, биздин талабыбыз просто тазалык. Мына бүгүнкү күнү мына успеть этишип турган тазалык. Бүгүнкү күн менен биз чагылдырган күндүн айырмасы бар да. Бүгүн ушуну бүгүн тазаландыбы? Сиз тазалык бүгүн тазаладыңыздарбы же кече тазаладыңыздарбы? Сиз тарткан күнү биз на принцип чокту машинага жүктөбөдүк. Ал күнү ал жерде от жок болчу. Биз тартканбыз, ал жерде от жок болчу. Атайын мыналарга кабар берген, мына силерге туурабы? Атайын айтканмын. Албайм. Мен зона кылып буга таштадым. Айттым, күйөө бул айтты. Чок деди, машина жүктөлбөйт деди. Бизде видеодо бар, урматтуу мекендештер, ал жерде жок дейм, от жок болчу. Биз чагылдырган күнү бул жерде түтүн дагы, чок дагы жок болчу. Көрсөңүз, 5тен. Ал кайсыл видео билбейбиз да, биз чагылдырган видеодо бул жерде от жок болчу. Таптас турат илгизе. Снос турат болсо. Караңызчы. Азыр базар сыртындагылар. Сиз Аксакал, сиз ушул жерде постоянно иштейсизби? Постоянно иштейсиз ушул жерде? Күнүгө тазаланды. Акыркы канча күндө тазаланды бул жер? Мына тартып, тартып коеюн, анан тартып. Канча күндө? Жок, канча күн тазаланбай турду? 2-3 күн? 2-3 күн тазаланбай турду деп атат. Урматтуу мына жетекчи тазалыктын. 2-3 күн мына жарандарлар айтып атат, 2-3 күн тазаланган жок. Сиздер айтып атасыздар, күнүгө тазалайбыз. Бүгүн кайсы күн? Успеть этпейбиз деп атасыздар. Бүгүн кайсы күн? Бүгүн 15 числа. Вторник күнү. Четверг. Мен албай калгам, жалган сүйлөп атат. Кайсы күнү? Вторник күнү 5тен 50 бир өткөндө келип тарттат. А биз вторник күнү келип тарттык го. Ошол Биз күнү мен вторник албадым. тарттыкпы? Вторник тарттык. Мына. Биз вторник тарттык Мына го. чокто Чок албадым. жок болчу да, эме видео Сиз тартканбыз биз. сиз обедтен кийин Видео келдиңиз да. турат го, видео ишенбейсиңби? 5тен 50 өткөндө келатат. Жок, мына карасаң, видео 5тен 50 тазалап өткөндө. атпайбы? Бул тазалыктын телефон, личный телефондогу видео качанкы тартылганын мен билбейм. Мына числосу. Биз тарттык, биз числодон бери айттык күн. Вторник. Биз келип тарткан күнү бул Вторник жерде турат от го, жок э. болчу, Аскар Ырысбек. Биз ончалык хакер эмеспиз, жазып алган. Бектин Оңдоп койгудай. Жок, Аскар Ырысбекович, айтып атам го, биз чагылдырган Жок, күнү сен бул жерде мындай деп от жок атасың да, болчу. мына бүгүн тазалык калды. Ушинтип иштесе болот экен. Сен Жок, мына келдиң, күйгөндө иштеп мына калыпсың мешоктор да. жок эле. Сен жокто биз иштеп, сен ушинтип атпайсыңбы? Кана жана А башы, видеону уйдун башы. көрсөтүп атпайсызбы? Жок, мен айткан нерсе. Анан кийин мен сага Бул ачыгын жагы айтып айтайын. атпайбы? Кече мынау неме, мен сага айтып атам. Кече бизге сигнал. Мен түндө, түнкү 12-1де мага аким чыгып, эй, Аскар, мэр деп сөккөндө, мен эртең менен келип туруп, ошон үчүн эле эмне тазаланып калды. Жок. Бирок график боюнча не успеваем деп сага түшүндүрүп атам. Бүгүн ал тарапты колдурдук да, мында. Макул. Сен айтып, күнүгө мындай кыла албайм да. Хорошо, макул, жарайт. Анда сиз күнүгө мындай кыла албайсыз, мындай тазалыкты кармай албайсыз. Анда биз чагылдыргандагы картина кайра повторно кайталанып турбайбы анда, туурабы? Демек, биз ошону менен жашашыбыз керекпи? Жок, сен тарткан мезгилде болуп калып атат. Жок, дальнейший Жашпай кандай болот? болбочу, досум, э. Токтоңуз, токтоңуз, токтоңуз. Бир күндө мен сага айтып атам. Сиздин Бир күн азыр, мына азыр эмес, кечке маал мына элдер кетет го, өзү графиги ушундай. Элдер азыр мына көрөсүз, кечке маал мына мынандай жыйылып калат. Азыр менен эле токтобойт да мына. Азыр мусор таштабайт эл. Эл мына жер торговлясы бүтүп, саат 5-6да жапканда могул жер мынанча болуп кетет. Макул. А сен айтып атасың, ошондо келип тартса, Маселени кантип чечебиз? Ошону Ошондо айтыңызчы, келип кандай тартса- кылабыз? Дальнейший тазалыкты сактайбы, базаркому, СЭС келип текшерип, тазалык ушул жерди таза кармайбы, базардын эки Бирок мен башы? сага жооп берем. Тазалык күнүгө ошол эртең, давай мындай кылайлы азыр. Саат 6да мына жерге келели. Стоп, неме болбош үчүн. Канча мусор болуп калат. Жарайт. Эртең менен 4:30да келели дагы, булар кайра таза. Ошол күнүгө болот. Нету проблем. Биз 6га келебиз, чагылдырабыз, бүгүн канча мусор чогулат экен. Ортосунда баягы неме таштап койгон, аны муну да, оны биз баягы көзөмөлдөй албай калдык. Күнүгө туруш кыйын. Бирок мен onun жол жобосун айтып атам. Мынау малды сойгондо боюнда союш керек, үйдө сойбош керек. Бойда сойгондо ошол немеси ошол жерде өзүнүн немеси, ошол жерге төгүп, берге только этти алып бериш керек. Анан баягыларга эт калласы келет да, калласын сатып берет турбайбы? Ооба. Алар таап тазалап туруп, алар анан отдельно өздөрү ошол сөөгү баягындай ямага төгүп бериш. Мына жерге ыргытканга акысы жок. Бирок келип туруп түндө ыргытып коюп атат. Эми ошону Ошол эле маселе. Ошону түшүндүрүп өттүрбүз да, азыр айтпадыбы, мына ветврачыңыз айтпадыбы? Булардын фишкасы: биз мына чегибиз, биз 900 сомдон төлөп атабыз, алар милдеттүү деп айтып атат экен. Мына азыр ветврачыңыз айтпадыбы? Демек, аларга түшүндүрүү иштерин алып барсын да, ветврачыңыз болобу, СЭС начальниги болобу, базарком болобу, Түшүндүрүү туурабы? иштерин жүргүзүп атабыз. Мен даже мына мэр катары основной келип баарын эле түшүндүрүп жүрөм. Бирок мына азыр мына жерде 15 угуп атат. Бирок 2000 адам укпайт да. Сен одан барып сурасаң, ал айтат: жок, мына жерде көрбөйт. Эми ушундай боло берет ситуация. Работа такая. Бирок мен мына 4 саат эле уктайм. Калган эгерде мынантип жүрүп иш кылбасам, ондо башка гап. А бирок баягы основасын сага айттым. Менин тазалыгымдын шарты ит ыйлайт. Мынаны Вот ошону чагылдырдык да, ошондон биз тазалыктын уялганыбыздан директору оору деп жугат атасың. деп. Я его тоже эле уже айтып коеюн. Көбү ойлоп атат, ушул директор болуп. Илгерки заман жок азыр. Бирок мен ол шартты чечиш боюнча айттым го. Бир жыл ичинде чечем. Базаны алып алып, баягы 30 миллион сомго проект жазганбыз. Тазалыктын базасын түзүп, ошо кызматкерлердин условиясын бир кеминде 30 спецтехниканы алып келип алып, ошондон анан кийин сен менен мэр иштебейт экенсиң, мен макулмун. Азырчы комментарияда бүт баардыгы мэрге эле барып жолуккула, акимге барып жолук. Раз алар чыкпайбы, келбейби, иштебейби, анда өзүңөр эле түз барып суроо бергиле деп көп жазыптыр да. Акимдин алдына чогуу эле барып туруп, түз эфирден эле суроо берип, ушул көйгөйлөрдү сүйлөшпөйлү. Элге чыкпай деген, таанышпай деген. Жүрүңүз, акимдин алдына барайлы. Мен акимди ушул кезге чейин көрө элекмин, урматтуу. Мындай кылайлы, мен менен Келген, былтыры келди да, туура, былтыры келди. Мен жолуга элекмин ал адам менен. 25 келди, 25тин аягы келдиби? Аягы келгенде 1,5 ай болду. 1,5 ай, 1,5 айда мен көрө элекмин ошол адамдын бир чыгып, элдин көйгөйүн чечип, эл менен Мен ал сүйлөшкөнүн. кишиге жооп бере албайм. Менин жетекчим бар. Бирок ал киши келип бир ай айыл өкмөттөр менен жүрдү. Эми баягы таанышуу, жолугушуу, анан кылып, эми мына биздин шаарга эми неме бар. Анан кийин областтык деңгээлде баягы областтык маселелер бар. Область ошо менен эле болсо. Ал киши наоборот. Каерде эмне маселе болсо, ошон үчүн күйүп келиш керек. Базарком сизби? Жок. Ким? Базарком келсеңиз, базарком ким? Бүгүн мына маселени саат 6да келип туруп биз чагылдыралы, а? Чагылдыралы. Хорошо, канчалык деген объемдо биз азырчы кеткенде тартып урушуп, талашып, кызык баягы мындай 6да кылыштын кереги жок. Маселени чечели, тазалыкты сактайлы, уят шерменде болбойлу. Таза базардын башы бул тарап. Ал тарабы да базардын башы, акыбалды көрдүңүздөр. Ошол маселени чечип, таза жашаганга аракет кылалы. Базарком сизби? Сиз только акча алганды билет окшойсуз. Жок, биз Биз акча албайбыз. Биз булардан бир тыйын акча албайбыз. Мына базардын ичинде биздин ишканага байланыштуу 37-40 эле точкабыз бар биздин. Биздин анан жолдор биздин баланста дагы, ошон үчүн ишкана болуп турабыз. Бирок баш көз болуп ушул аракат, мына бала түндө чогуу алып келгенди кармады, видеого тартып бүгүн бердик. Ким нарушение кылса, ушуну кармап берип атабыз, бирок биз иштей чара кыла албайт экенбиз. Азыр мына фарш дедиңби жаңы, фаршты ям ушул тапты, ону ям бердик. Азыр эми дагы бир көк лабо менен калле алып кетип, шылып ташайтынбыш деп атат, ошону карма деп атабыз. Мына маселе чечиле баштады. Ушунун баардыгы биз чагылдырган Дагы үчүн бир маселе бул да, иштеп атасыңар да, аракет Кармап атат, кармап атат. Мыйзам талаасында. Биз чече албайт экенбиз, чече албайт экенбиз. Чече турган органдар бар да. Бердик бүгүн, юристке бердик. Вот именно. Ошол комплекстин иштей турган болсок, оңолобуз, өнүп өспөйлү. Аалам өнүп өсүп атат. Биз артка карап кетип атабыз. Сенин көтөргөн маселең 150 процентке туура булган. Рахмат. Ушинтип колдогула, келип анан спорт этип эле. Жок, мени жаман көрө бербей. Баягы айткандын оозу жаман, ыйлагандын көзү жаман болуп эле. Бирөө күйүп айтат, бирөө сүйүп айтат дейт да. Мен сен күйүп айтып атасың, туура кабыл алдык. Мен кече мына эсте бузулуп атпайбы, биз өзүбүз 11ге чейин ушул жерде болуп, мынаны мына жерге турчу, кармачы бирөөнү дедим эле, бирөөнү кармадык. Алыңыз. Эң сонун видеодо деле бар, видеодо мурдакы чагылдырганда сүрөт алып келип таштады, э? Ооба, видео бар. Блогер тарткан, YouTube каналына кирсеңер бар, чагылдырып туруп эле ошолорду далили менен. Бердик, юристке бердик бүгүн. Анан Эң эме, соңу, Илгиз, эң соңу. кече биз азыр чоң проблема мына чоң жолду наркы жолго деп тазалашыбыз керек. Анан мына ортодо Телмандан мечитке дейин жол болуш керек экен. Бар, э? Мага азыр аким ошону задание алды. Азыр биз мына жерден баштап контейнерлерди тазалап кетебиз. Машина жол болуш керек ичине киргенде. Азыр кече ошол жерде биз жүрүп калдык. Азыр ошо жеке ишкерлер биз менен согушуп атат. Биз каяка барабыз, бербейбиз, ушул маселе. Например, мен кече эсептедим, эки контейнерди уже алды эле жылып атыптыр, э? Жылып атат. Ошого эки контейнерге бир күн кетип атат. А мен мындай эсептеп, бул темп менен кетсек, бул маселени акимдин заданиясы менен жарым жылда зорго чечем. Мындай да. Жол ачышыбыз керек. Урматтуу мэр, колуна Андай жок, колуна жок бейбичарелердикин бир күндө талкалап койду го. Селкананын үстүн. А бизнесмен, Жогорку Кеңеш депутаты бар, бывший, не бывший, андай адамдардыкы кээ бириники нак эле көпүрөнүн үстүндө турат. Ошол көпүрөнүн үстүндө. Адилеттүүлүк кайда? Давайте ошо адилеттүүлүккө барайлы. Мына кече мен укугум бар экен, баадайынчы, кайра сотко бердим. Сотто мени утуп коюшту. Кайрабы? Кайра утуп коюшту. Мына, урматтуу Мэр мекендештер. сеники туура эмес, алар мыйзамдуу деп койду. Мына сот чечип, эмне кылайын эми? Анда демек, Мен булар сотко берсе болот экен да, баягы сноско түшкөн байкуштар. Бизди, то есть сизди сотко берсе болот экен да, алар прав экен, алар деле снос кылдырышкан, ал мыйзам снос кылып коюптур. Анан мына Алихан менен Стекляшка, мына ана аялдыкы, анан дагы кайсы төртөөнү мени жеңип алышты. Мэриям жеңип алышты сот. Ушундай, урматтуу Булардын жаңы келген кылмышы аким мырза, мыйзамдуу. Данияр мырзабы, аты ким? Жаңы акимибиздин. Данияр Турдубекович, жардам беришиңиз керек. Байларга мыйзам башкача иштейт, бизге окшогон жарандар, колуна жокторго башкача. Бизге снос иштейт. Аким уже жардам берип атат. Биз onun үчүн иштеп атат. Иштеш керек. Жок, сиз Например, уже утулдум деп атпайсызбы? Жок, утулуп калып, соттон утулдук да. Утулсак эми Жогорку деңгээлде көтөрүп чыгыш керек дейм. апелляция, дальше кете беребиз. Вот ошого аким жардам бериш керек да сизге. Мен Андан сизге кийин мына, жардам например, берсин мына деп. ишкерлер менен деле. Мына ворота. Анан болсо ана кире бериште билесиң, э? Эки комок бар. Ооба. Алар да мыйзамсыз. Алыңыздар. Мен замы мыйзамсыз. Мен, например, ошону барып туруп, мына где-то күзүңүз баягы өрт болгондо. Давай алдыргыла дедим. Алдырайын десем, Мыйзам баарыбызга бирдей мен үчүн. кыргыз кызыл китеби бар экен, нарко бар экен. Ошентип бирок ошолорду жөн койбой, азыр күнү уже мына круговойду көрсөтүп, уже сүрүп кетип атат азыр. Вот круговой маселеси чечилип атат го, тыгын маселеси каким-то образом уже жолдун ортосунан цемент менен разделять этип атат, туурабы? Акырындык менен чечилип баштады, иштеп атасыздар да. Ошол маселени көтөрүп чыккандан кийин иштесе болот экен, көрсөтүп аткан мына. Секин секин келе атабыз. Вот именно. Бир күндө баары чечилбейт. Бирок сенин айткан маселени, башка көтөргөн маселелерди, Кудай кааласа, Кудай кааласа, жол жобосун, бирок бизге кичине эле убакыт керек. Бир күндө биз чече Келгениңизге албайт канча жыл экенбиз. болду? А? Келгениңизге канча жыл болду? Ноокаттан 7 ай. 7 ай эме болду. Бир жылдын ичинде ушул маселелериңиз чечилеби, буюрса, насип кылса? Мол ситуацияны чечем. Буюрса, мына сөз бересиз, э? Бирок Элдин алдында. Баягы Ноокат шаарынын Ош шаарындай, Бишкек шаарындай 3 жылда эң сонун шаар кылып. Мына кубанарлык жаңылык. Ишенели сизге, буюрса, сөзүңүздүн, убадаңыздын үстүнөн чыгасыз деген үмүттөбүз, э? Акимге баралы, аким менен жолугалы, Сиздер сүйлөшөлү. Мага ишениңиздер, мен элге ишенем. Элдер, жардам бериңиздер. Жардам берели, туура. Сиздер эгерде мен миң бу жерде кыйкырып, талкалай берсем, мен эчтеке кылбайм. Урматтуу калайык калк, Ноокат эли. Мен сиздерге Чындыгында мынага тазалыкка, ким таштап атат, эмне көзөмөлдөп бериңиздер. Жол эрежесине, мыйзам бузбоого аракет кылалы. Жардам берели. Жалпы Ноокат эли уят болуп атабыз. Мына бул көрүнүш резонанс болуп кетти уже чи. Индия, Бангладеш жолдо калды деп атат. Комментарияларды окуп атам да, ошонун баардыгы. Муну алып чыкпасаң, жанакы сөз бар го кыргызда. Ооруну жашырсаң, өлүм ашкере келет деп. Ошого барабыз. Чагылдырдың, алып чыктың, мына тазалык башталды. Мэр келип, мына биз менен встречага чыгып атат, убада берип атат. Шаарды буюрса бир жылда башка шаарларга караганда жакшыраак шаар кылам деп мына убада берди. Буюрса, үмүт кылабыз, а? Үмүтсүздүк шайтандан. Рахмат. Кеттик, акимге баралы. Мына мэр, мына мэр. Биз уличный торговляны айтып атамын. Биякты угуп коеюнчу, мэр. Базар кылып алган мына катта жолду мына. Бул агайга жазда да түшүндүргөнмүн. Мына жерде биз эми көп жылдан бери ушул жерден ырыскы жейбиз. Мына жерде жазда, жазында суу проблемасы кыйын. Бир мына жерде мусордун жанында турганыбызга байланыштуу бизге камера коюп берсе, мынабу мен ушул мусор менен көп алышып атабыз да. Мына жерде биз мага окшогон аялдар, биздин ден соолугубуз деген бар, эми тирилик деген нерсе бар, ооба. Линия өткөн. Линия өткөн, суранганбыз бияктан. Ал сиз, агай, сизден жазында сурандым мына жерге коюп атканыңызда. Мындайсыз. Мына жерге грант коюп берсеңиздер. Мына беш алты ишкер катары мен сиздерге түшүндүргөм. Уже биз монда, ана жерде суу жок эле. Таза суунун линияны биз алып келип, баарын коюп койдук. Ишкерлер, арыз жазасыздар водоканалга. Акчасын төлөйсүздөр, каерге десеңиз, ошол жерге алып чыгып коюп берем. Все. Мына жердеги колодецтер коюлганда, ошодон бизге грант бөлүп бериңизчи Ошо деп да, о маселе. суранганбыз. Мына сиз Жазында ага сиз мына эле жерде күйүппөң. Мына жердеги баары пайдаланат да. Ооба. Мына жерде бир 10-15 ишкер водоканалга арыз жазып туруп, мынанча сметасы болот экен деп, ошону акча топтоп туруп бересиздер. Худ ошондо алып, сиз айткандай кылып берет. Анан экинчиси, мына жерге видеокамераны, муну биз коюп беребиз. Шуну коюп Анан берсеңиздер, кийин бизге могул да жерде жакшы. азыр Биз мына сөз болуп атат, эң ким главный таштап- наабайчылар да Так, бул жерде кандай? күлдү кайсы маалда төккөнүн билбей калып атабыз. Көргөн маалда мыналарга байланышып атабыз. Сиз кайсы жерде соода кыласыз? Мен мына жерде соода кыламын. Кечке ушул жерде көзөмөлдөбүз. Наабайчылар керек болсо, төгөт дейт тазалайбыз. күлдү. Жазындасы мына жердин жытына баягы өзүбүз дагы ошол карашабыз. Жаз маалымат берет. Жаз кысына бизге грант, камера коюп, мына жерге суусун чечип Камераны 2 күндөн берсеңиздер. коюп беребиз. Эң сонун, азаматсыз. 2 күндө камера коюла турган болду. Камера коюлса, жеңил болот да штрафовать эткенге да. Например, биз шаардын менчиги бар го, муниципалдык детсад, мектептерге биз киргизип беребиз. А бирок сиздерге биз немени, суунун линиясын алып келип бердик, бирок өз өзүңөр алып келип ала турган сиздердин милдетиңиздер. Водоканалга жазып, акчасын төлөсөңөр, бул жерде бир күндө эле чечип коет, маселе жок. Мен ошо водоканалга жазайын Бизге келип десек, айтты, айтты, сиздер чечип берет деди да. Жок, Сизден кийин чечтиң мен эле жок, сиз байланыштым олар менен. Акча маселеси чечкиле, болду, болот ал. Акчасы эми 20 сомдон чыгарса, тоннасы 20бы, 30 болсо деле, 20 Жок, сомдон чыгарсак, хотя бы акча- мына жерде жазындасы оптом мына Ноокат району боюнча бүт мына жерден мына обуштар оптом таркатылат. И мына ушул жерде суу жок, ушунун чаңына, мына ушунун чаңынан алып кетишип атат да, мисалы үчүн да. Ушун суу проблемасын чечип бериңиздер ушул жердин мүмкүн болушунча. Ошо заданияды 2 күн сурап, эмне, камераны чечсин. Анан кийин мына мусорда, мына неме, Кубаныч ака, мына мусорда мен сиздерден суранамын, мына наабайчыларга отдельный битте күл төгө турган мындай челек коюп берсеңиздер, ошого төксө, биз дагы жардамдашабыз. Анткеничи, себеби күлдү отдельный төкпөсө, баягы биз миң айтсак дагы, баягы бизде мусурманчылык камсыз эме, пенде экенбиз, баары бир кыла беришип атат. Анткени алар өздөрү, чоң наабайчылар өздөрү келбейт, жаш жаш балдарды жөнөтүп коюп атат. Алар келет дагы, биздин сөзүбүздү укпайт дагы, жаш жаш балдар күчү жеткен жерге олар кетип Буюрса, 2 күндө калып атат. камера обещать эттим бери. Камера коюлса, эч коркот, эч ким алып келбейт. Территорияны мусорларды каяка төгүшөт базарда наабайчылар? Бизге алып чыгат да. Биз өзү Ноокат району боюнча эле тейлеп атабыз. Жок, ошондо ар бири менен келишим бар же Мирмахмудов менен келишим бар олордун? Ар бири менен. Ар бири Сиздер менен. менен түз. Ошолор алып чыгып төгүп атат деп атат мына жака. Ошо Мыналар 20дай наабай бар кечеги да. состояниянын Мына көргөнгө уличный торговлячы көчөдөгү. Эми азыр кышкысы, жазда Чыдай албай барса, калат. ичек кары Алган менен окусу жок, мусордун 50%ын машиналар алып келип Булар таштайт. мыйзамсыз турат себеби. Вот тазалап бериңиздер ушуну, мына көчөнү. Пусть үйлөрүнө алып келип соода кылышсын. Көчөнү тазалап Жа койсун. Булар ол эме, мыналар эме Мен мисалы местный эмес да. Арабакешмин да. Мен мына жерден ушул столовойдон коробкаларын алып чыгып таштайм такыр. Мына жерге чокту алып чыгып таштап атат, башканы алып чыгып атат. Мына жерде түтүн болуп атат, башка болуп атат, элге зыян келип атат. Төрт ошол жана күлдөн чыгат экен да. Ошодон Ошону суутпай, чогу менен алып келип төгүп коет экен, өрт чыгат экен. Мына жерден мини ашканалар бар, аларда да причина. Ошолорду базарком Мини аке ашкана, мини ошолорду ашкана штрафовать сатымдары. эттирип, мыйзам талаасына жаза бериңиздер, жаптырып салыңыздар. Махмутов. Бир экөөнү показательно наказ берсеңиздер, жаптырсаңыздар, экинчи Махмутов айыл кайталабайт. өкмөтүнүн территориясындагы набайлар. Жок, Тазалык менен договору бар экен, договору бар экен. Келишим бар деп. Бар да, келишим, түздөн түз өздөрү менен келишим бар. Илгез Мирмахмут айыл өкмөтүнө айткылачы, мына базардын 40 проценти мэрия территориясы калат, 60 проценти ушул. Мирмахмудовго карайт. Анан булар Азыр акимге барып түз ушуну суроону берели. Акимге айыл өкмөт баш ийет. Аким чечиш керек, айтпайм, баары бир аким могул жерде, аким келиш керек болчу да. Мындай чоң маселе жаралды, олтурат. Келбесе, өзү баралычы алдына. Жүрүңүз. Аке, бул жерде ким сатуучу? Сизби? Сизге тиешелүүбү? Могул жерге арендага кимге төлөйсүз? Мусорго кимге төлөйсүз? Мусорго бир аял келет, постоянно алып кетет. Канча бересиз? Айга 200 сом. Айына 200 сом. Эч ким албайт да, көрдүңөрбү? Мына 200 сом. Хорошо. Квитанция береби, бербейби? Кана, бересизби квитанцияны? Квитанцияда кара. Көрчү квитанцияны. Фамилиясы бар да. Келишим барбы, жокпу ошол тазалык менен? Бар, келишим жаныңыздабы? А аренда кимге төлөйсүздөр? Ушул жерде соода кылганыңыздар үчүн аренданы кимге төлөйсүздөр? Квитанция берсеңиз. Жөн туруңуз, жөн туруңуз. Кимге төлөйсүздөр? Мэрияга да, сборщик ортона. Мэрияга. Мэрияга дейт, мэрияга дейт. Ким ошол? Мен жөн эле жаран, активист. Аренданы ким алат? Ага квитанция береби? Квитанция береби? Кана, 3000дүк квитанцияңызды көрсөтүңүзчү. Жок, квитанциясы жок. Каякта, кимде? Мына ким, мына текшерчи, мына кимдин печати? Сабиров о дейби. Жок, бул экен. Атын айтсаңыз. Тазалык. Мэр кана, мэрге берели мынаны, текшерсин мынаны. Көрдүңүздөрбү, мына мусорго биз албайбыз деп атасыздар, биз иштешпейбиз деп атасыздар, мусорго төлөбөйт. А булар төлөбөйбүз, чекти Мына көрсөтүп атат. Ноябрдык, мына Сабиров фамилия. Анан да текшериңизчи. Har oy hali kampir keladi. Nima? Наркында көрүнчү. Аябашыбыз керек. Квитанция барбы? Аябаш керек. Квитанция барбы? Где? Жок, мына места мына эмес. Мына айына бардык эмелер бар экен. Мэрге берсең шуну. Мэрге. Мына сентябрь менен ноябрь экен, а? Келишим жок дедиңиз, а? Келишим жок дедиңиз. Келишим жок экен. Жок, 3000ди ким алат азыр? Мына жерде бирөө алат деп атат. Окей, ассаламу алейкум. Мусорго акча төлөйсүзбү? Мусорду мусорго ыргытасызбы? Канча акча төлөйсүз? Айына. А ушуда жазылат. Чек бар, а? Квитанция. Молодец. А? Аз сурайсыз. Ошол тазалык менен келишим барбы? Ha, келишим бар. Кана, жана ушул жердеби? Келишимди да берсең. Келишим жок. Бизге али неме чек таштап, өзү неме кылат. Мына дагы бир квитанция. Арендачы? Бул деле Сабиров Арендага экен. ким, аренданы ким алат? Аренданы неме алат? Соода сатып кылган Мамытжан үчүн. экен. Мамытжан канча акча бересиздер айына? Неме, айга 3000 сомдон. Айына үч, значит, стабильно 3000ден. Мына коррупция. Урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич. Мэрияга карабайт экен, уличный торговлядан биз бир тыйын акча албайбыз деди. Тазалык, биз бул жактын мусорун тазалабайбыз деди. Хотя квитанциясы бар экен. Мына мусорго 200дөн төлөшөт экен. Арендага 3000ден стабильно бардыгы беришет экен. Бунун баардыгын биз албайбыз деп атат. Кимдин чөнтөгүнө кетип атат? Канча точка турат мына, чагылдырсаң, о, ылдыйга чейин канча эки тарап точка турат. Бул мамлекеттин бюджетине түшүп атабы же кимдир бирөөнүн кызыкчылыгын, бир кимдир базаркомдун же мэрдин же акимдин же дагы кимдин чөнтөгүнө түшүп атат деген сомнение жаралабы? Эч ким билбейбиз деп атат. Хотя мына айтып атат, чек турат. Арендага 3000ден берип атса, оңор эмес акча жатат. Ушул акча бюджетке түшүп, шаардын, мэриянын, райондун акчасына түшүп туруп, жетпеген автоунааны, жетпеген тазалыктын айлыгын, маянасын көтөрүп, мына мусор, мына жерлер таза кармаса болобу? Болот. Эмнеге жасаса болбойт? Ким жооп берет буга? Анан айткандын оозу жаман, ыйлагандын көзү жаман. Бая эле биз чындыкты чыркырата айтып чыккан, биз жаман көрүнүп калат А ушул экенбиз. жерден 100 000 чыгат экен да, орто эсепте айына. Айына 100 000 бирөөнүн чөнтөгүнө түшүп атат. Көп, 100 000. 100 000ден көппү? Орто эсеп 100 000ден экен да. Орто эсеп. Ну, орто эсеп, это минимум 100 000ден деп атат. Кимдир бирөөнүн чөнтөгүнө түшүп атат да. Кана мэр, мэрге түз суроону берип көрбөйлү. Базарком кана? Мен. Уктуңузбу азыр, мына 3000ден төлөшөт экен аренда. Бирок ким алат сени? Сабиров деген экен. Каяка апарып төгөт? Мамеджан? Булар билбейт да. Махамаджан. Кана ошол Махамаджан деген? Мына сиз базаркомсузбу? Жок, биз мына Булар дарбазанын бизге карабайт бияк. Бияк шаардын балансындагы жерлер. Бул жерде уличный торговля деп коет да, көчө деп коет. Бул көчөдө муну соода кылганга мүмкүн эмес өзү. Бирок бирөөлөр пайдаланат экен да мунанчы. Ишкерлерге мен каршы эмесмин. Эгер мыйзамды иштесе, иштей берсин, бирок Махамаджан экен кайерде турат? Билбейм эми, үйдө болсо керек да. Үй кайсыл? Ошол өзү алат. Чакырбайлык, анан мэр каяка кетти? Мэрибиз кана биздин? Кетти мэр. Тазалыкка төлөгөн квитанция. Токто эми, ачыкка чыгып коелу. Бар, үйүнөн чакырып кел. Жүр, тез. Же өзү эле барбайлы. Буну эртең Үй кайерде? сөгүп жүрбөсүн, бул байкуш крайний болуп калбасын. Үй Буну кайсы? түшүнүш керек, бул ишкер да, бул суроого түз жооп берип коелу. Махмаджан дедиңерби? Ам ак дарбаза дейт. Өзү дактап коюш керек. Жүрүңүздөр, ошону барып эле базарком жүрүңүз эми, сиз базарком болгондон кийин основной маселе сизге келет. Суроолор сизге берилет. Мындайча айтканда, старший кароолбуз да биз. 37 точкабыз бар, анан 37 точка. Сиз деле билсеңиз керек өзүчү. Жок, эркекче. Жок, сиз билбей койбойсуз да, бул жерде долядасыз да, сиз дагы базарком билбей калса байке. Мен келип шаардын территориясындагы жерге жол отура бербейм да. Точно билбейсиз да? Жок. Бирок коррупциядан мынау бюджетке түшүп кеткен 100 000 чөнтөгүнө өтүп кеткен. Махмаджан аканын үйү мынабы? Барсың, азыр кайсы? Мынабы? Аренданы кимге берип атасыңар? Аренданы кимге берип атасыңар? Махмаджан аканын үйү кайсы? Ким эмнеде соода кылат? Кимдики? Мына ак дарбазада ушул болуш керек. Тышынан илип коюптур. Тышынан илип коюптур да. Бар экен мына. Салам алейкум, аксакал. Амансызбы? Махмаджан, сизби? Аксакал, мына территорияга сиз бар, сатуучулар сизди жоопкерчиликтүү инсан дейт. Тазалыкты сактап атасыңар, сактап атабыз дейт. Мусорго апарып төгүп атасыңар десең, мусорго апарып төгүп атабыз дейт. Акчасын төлөп атасыңар тазалага десек, төлөп атабыз дейт. Квитанция бар десем, квитанция бар дейт. Ошол тазалыкты сизге берип атышабы? Тазалыкка жок. Комхоз келип алат. Ким? Комхоз. Ким ал? Комхоздайлар да. Бир аял киши деди го баягы. Аял киши. Аял киши базаркомдун базаркомдун адамыбы? Жок, комхоздо иштейди. Тазалык дейт да, тазалык дейт. Тазалык. Тазалыкты. Тазалыктын адамы деле болобу? Конкретно официально иштеби тазалыкта ал аял? Официально иштейт. Кана тазалыктын начальниги? Арендадан сурап. Тазалыктын начальниги кана? Алар биз билбейбиз дейт. Аренданы сиз алат экенсиз го. Аренда мына жерде канчадан алат? Ар бир точка канчадан төлөйт? Арендага мен мэриядан договорум бар. Кана мэрибиз? Мэрибиз кана? Көрсөтөм. Договоруңузду алып. Бар, көрсөтөм. Канчадан төлөйсүз? 10 000ден төлөйм. Ошон үчүн мэрия качкан экен да. Кайсынан? Жок. Мэрия ошон үчүн качкан экен да. 5-6. Мэрия ошон үчүн качкан экен. Качыптыр да. Ана машинада турушту, хаммасini сурайлар. Ар бири 3000ден сизге беребиз деп атат. Ким 3000ден ким берadi? Айтсын мана. Ким берияпты? Уже Видео тартылды, баардыгы эле айтты. Видео тартылды уже. Майли, айтыштымы? Айтса, айтсын. Сизге берет экен 3000. Сиз 10 000 эле берет экенсиз. Bermaydi. Kuniga kelishib turganiga kim nima qilgan bo'lsa, kerakligi ana bir misol, biri 50 so'm, birari Ата, мен түшүнөм, тиричилик, tushundim. тиричилик, жашыңыз бир топто экен, мен сыйлайм, ажататырсыз балким. Станsiyalar Эми мусулманбыз ko'rsataymi? Да, альхамдулилля, жок. Мусулманбыз да. Сизге 3000ден арендага берген, 200дөн тазалыкка бергени уже айтты, видеого тартылды. Бул эми уголовный делого айланышы мүмкүн да. Майли. Чындыкты эле айтпайлы, жашыңыз бир топко Туура, келип кой, айтам. үлгү боло турган, Кудайдан корко турган адам, мусулманбыз. Албатта, Кудай. 3000ден алат экенсиз. Ошонун канча бөлүгү өзүңүзгө калат, канча бөлүгү мэрге, канча бөлүгү дагы кимдин канча долясы бар? Налог Айтып бересизби? to'layman, налогni kvitansiyasi bor, соцфондga to'layman, соцфонд kvitansiyasi bor. Hozir bir yillik kvitansiyam bor, olib chiq desangiz, ko'rsataman. Бул жер мыйзамсыз экен го, бүт баардыгы. Бул жак мына Бүгүн уличный торговля баардыгы мыйзамсыз. Биз бир тыйын акча албайбыз деп мэр айтты. Мэр айтты. Мэр айтты. Договору ham bor, kvitansiyasi ham bor. Договоруңуз кана, алып чыгыңызчы. Olib chiqay. Алып чыгыңызчы. Алып чыгыңызчы. Договорду дагы. А? Шаар көчөсү. Алып чыга бериң немеңизди. Алып чыгыңыз договоруңузду, квитанцияларыңызды. Азыр как раз акимдин алдына барганда ушул суроону квитанциялары менен эле көрсөтөлү. Бул биз билбейбиз, бир тыйын албайбыз деди, а булар 3000дөн беребиз, квитанциябыз бар деп атат. Ноокат өзү полный элечи, мындай бир коррупциянын мекениндей да. Кээ бир атка минерлер территорияны бөлүп алганбы, баардыгы каерге барба бир адилеттүүлүк, бир мыйзамдуулук жок да. Ушул бюджетке түшсө боло беле? Райондун бюджетине, мэриянын бюджетине түшүп туруп, анан тазалыкты иштегендердин айлыгын көтөрүп, жетпеген техникасын алса боло беле? Айына 100 000ден ашык акча ушул жерде. Кимдир бирөөнүн кызыкчылыгына кетип атат. Азыр договорум бар деди го. Азыр көрөлүчү ошону. Базарком, сиз билесиз, просто скромничать этип атасыз да, коркуп атасыз. Айтпайсызбы эми? Иә. Айткысы келбей атат. Айткысы келбей атат, жоопкерчилик бар да. Бизге карабагандай эмне кылабыз? А бирок азыр уктуңуз го өзүңүз. Азыр уктум да. Буга чейин баары уккан. Ошон үчүн айттым да, сени жериңде барып тактап кой дедим го мен. Туура айттым да. Bolalarni so'ra, to'g'risini aytaveringlar sizlar, hech nima qilmasdan. Ana maytdaglar menga to'lamaydi. Ular o nimadan beri nima qilmayapti? Mana yerda. Ошол жакта именно ошолор айтты. Сизди Bu tomonda aytdi. Камерадан көрсөтүңүзчү. Mana tomonda. Келишимди эле бериң. Mana kelishim, mana. Келишимди окуп чыгыңызчы, келишим. Mana bir yillik kelishim. Mana shu 25 Мына квитанцияларбы? Bular kvitansiyalar, mana. Канчадан? Номери Mana жок. 20 000 to'ladim. Mana oxirida. Мына жерге номер да коюлуп атат. Тарт. Мына. Тартылып атат. Сен тартып ал. Mana. Mana onu ham tortdim. Кайсы кол коюп атат? Ким коюп атат? 60 000 to'ladim Колду ким kecha. койду? Кайсын бердиң колу? Эскиникими, жаңыныкыбы? Кимдин колу? Сулайманов уулу Сүйүнбек, юрист бул, жер адис болуп неме кылган. Департамент. Департаментте. Вот у него уже уголовное дело мынабу. Мына. Мыйзам боюнча жооп Тартып берет. алайынчы, бериңизчи. Mana. Келишимди Келишимди. сүрөткө тартып алайынчы. Неме номер? Qayerdansizlar? Мэриядан. Meriyadan? Qaysi meriyadan? Ошо Ноокаттын мэриясынан да, биз шаардын тургундарыбыз. Келишимдин номери хам жок, числосу дагы жок. Кайсы числодон? Pechati bor orqasida, qo'li bor. Печати бар. Ha, orqasida. Департаменттин колу бар. Mana bu kvitansiyalardan so'rab. Мыйзам чегинде уголовный иш. Mana 60 000 turibdimi? Kecha dekabrda to'ladim. Kecha dekabrda. O Бул число силарга. бир айлыкпы? Бир айлык төлөгөн налогуңузбу? Qaysi bir oylik to'lagan? Ошо 20 000, 60 000 төлөгөндөр. 10 000dan to'layman deyapman, yozib qo'yganman kvitansiyaga 10 000dan deb, oyma oyiga. Сиз бир айда 100 000 иштеп атпайсызбы бул жерде? Hisoblab turmaysizmi, kelib tekshirsalar chiqadi. Necha pul ishlayotgan. Алар 3000 деп атат да. 3000ден беребиз деп. Ha, 5ta 6taniki hisoblasangiz, bir oyda bersa 30 Мына ming алды, bo'ladi. мына кагаз эмне кагаз? Hozir ko'rsataman. Колун мына жерге койсоңуз, сүрөткө тартып алайын. Баардыгын крупный суммалар. Mana shu yilni 25-yildagi dekabrgacha. Mana число si ham turibdi. Ko'rdilaringmi? Мына экөөнү алып туруп, Mana башкасын бериңиз. 20 000 ham. Кое бериңиз. Mana налог niki. Mana соцфондniki. Hammasi bor. Так, налоговый, соцфонд, баардыгын төлөйсүз, э? Булар Ha, to'layman da. мына аренданыкы экен, 20 000, а? Отдельный тартайын муну. Ha, отдельный to'la. Налогун дагы төлөйт экен бул жерде. Мыйзамсыз дейт, а булардан мыйзамдуу мынандай жол менен акча алынып атат экен. Ha, mizom Налогко yo'lini төлөнүп olyapti. Men атат экен. o'zimcha ish qilmayman, kelib olib. To'g'rimi? Бул аяк эмненики? Bu ham налог niki. Mana Налогтуку, э? yana hozir Налогду коюп берсеңиз, аны дагы тартып алайын. 240 000ga yana kvitansiya bor, bultur kelgan, to'lagan. Сиз аймай төлөп атат экенсиз да? Ha? Аймай төлөп атат. Oyma oy Бериңиз, to'lab наркыларды коюңуз, тартып алайын. Бирок келишим мыйзамсыз да. Endi mayapti, izg'itish boryapti. Men tozalayapman, supuryapman, molar qanday qilishyapti. Болду, ала бериңиз. To'g'rimi? Bozorda xarajat qilyaptimi? Урматтуу мекендештер, ушундай, урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, коррупция мына жөнөкөй эле бир кичинекей эле жерден мыйзамсыз договорлор бар экен, мэрия менен договорум бар дейт. Ал жерде юристтин колу коюлуптур договордо. Департаменттин юристи кол коюп койгонбу бул договорго? Департаменттин башчысы болуп калса керек да, ошол мурда Сүйүн, ол юрист эле мэрияда. Азыр департаменттин башчысы болуп калган бала. Бирок мына көчөдөгү бул келишим түзүп, көчөгө, уличный торговляга келишим түзгөнгө ол мыйзамсыз да, акысы жок. Endi bunichi hozir ikkada ertaga ko'payib ketgan bo'lsa, ular olib o'tib nariyoqqa ketadi. Ketishib qoladi. Bu yerda turmaydi, savdo qilishmaydi. Бул жайын кышты. Bizga ham kerak emas bu yerda to'polon, boshqa qilgan. Hozir ol desalaring. Биз ишкерлерге каршылыгыбыз жок. Мыйзамдуу болсо, ишти кыла бериңиздер. Бизге мыйзамдуу иштеп, налог төлөнүп, ошол жалпы кыргыз элинин кызыкчылыгына, Кыргызстандын кызыкчылыгына ошол налогдор иштеген болсо, биз забыз. Бирөөнүн чөнтөгүнө түшүп атпайбыз. Бул жерде 3000ден, бул жерде 100 000ден ашык акча чогулат экен. А сиз айына канчадан төлөйм деп атасыз? Oyiga 10 000dan so'rayman. Айына 10 000ден, 90 000, 100 000ден ашык акча Beshta бирөөңүз. bor. Hisoblaylar, chiqadi o'sha yerda. Qolganlari mana yo'lda turibdi. Ular Эми to'lamaydi. Жакшыларды oldi. Биз Olgunsa аким менен мэрдин алдына кайрадан барып туруп, ушул маселелерди Yetishmiyormi? суроо Menga береличи, yo'q, кандай olib болор ketsalar, экен. Yig'ishtirsalar, men ham Түшпөй атат, бюджетте акча жок дейт. А могул акча бюджетке түшсө, акча болбос. 3 yillik kvitansiyalar bor. Ko'rsat desalar. 3 жылдык, мына, 3 жылдык квитанциялар бар экен. 3 жылдан бери ким жеген? Жедүү, убакыт келди го дейм. Кусуш керек. Кустура турган убакыт келди, урматтуу Камчы Кыдыршаевич. Ноокатка бир келип кетпесеңиз болбойт. Налог ham to'langan. Налог. Налогу налогтой төлөнөт экен, мусоруна мусор, соцфондтой, арендасы арендадай төлөнөт экен. Мыйзамдын мына колунда документтери бар экен. А мэр, мына, видеодо көрдүңүздөр, бизге карабай, биз бир тыйын албайбыз, тазалыкта келишимибиз жок, бир тыйын бербей албайбыз деп атат. А в реальности мына акча алынып атыптыр. Кимисине ишенсем болот эми?